Жалпыңыздарга ассаламу алейкум, урматтуу биздин YouTube көрүүчүлөр, Аалам Кабар каналыбыздын катталуучулары, амансыздарбы? Бүгүн биз сиздерге адаттагыдай Ноокат шаарындагы курс бааларын көрсөтөбүз. Бүгүн дем алыш күнү, 2023 жылдын 23-июль күнү болуп калды. Ноокатта, билесиздер, Дос Кредо банк ачык болот бүгүн. Бул банкта сатып алуу доллар 87,50, евро 97,50, рубль болсо 0,95. 1000 рубльңүздөр 950 сом болуп турган кези. Бул жака жылсак, бул жерде обменниктердин курс баалары: доллар 87,70, рубль 0,95, казак тенге 17 тыйын, өзбек сом 0дөн 75 тыйын болуп турат. Кийинки курстар дагы мына ушундай: доллар 87,70, рубль 0,95 бул жакта дагы. Урматтуу туугандар, мына ушул астыдагы номерлер аркылуу Нуржамал эжеден Ноокатта билеттерди алсаңыздар болот Россиядан Кыргызстанга, Кыргызстандан Россияга. Азыркы убакта көл сезону, көлгө дагы билеттер бар. Андыктан ушул эже менен иштешсеңиздер болот, арзан арзан билеттерди аласыздар.